Азыр даяр болуп элексизби комментарий бергенге? Камчыбек Кыдыршаевич, сиз соттун ачык өтүшүн талап кылып жаткансыздар. УКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев баштаган 8 адамдын соту ачык өтө баштады. Журналисттерге жараянды видеого тартууга уруксат берилди. Соттук отурумда Эмилбек Узакбаевдин саламаттыгына байланыштуу маселе көтөрүлдү. Анын адвокаты Узакбаевдин ден соолугуна байланыштуу соттук отурумду кийинкиге жылдырууну өтүндү. Бул арада жаза аткаруу кызматынын фельдшери айыпталуучу сот залында боло тургандай абалда экенин айтты. Натыйжада сот отурумду кийинкиге жылдыруу өтүнүчүн канааттандырган жок. Сотто Узакбаевка соттук медициналык экспертиза дайындоо жана үй камагына чыгаруу сунушу айтылды. Муну аны менен кошо абакта жаткандар дагы колдоду. Yakında bir adam şurada diagnoz menен каза болуп калды. Мен да кетечки кетип бире албайчы, бул кишидеги аман эсен болуп, ден соолугу чыңалып депиз. Постоянный стресс, өзүңүз билесиз, сиз деген курорт эмес. Мына биз 60, 70 экидеги адамдарбыз бизчи. Неберелер менен отурабыз, окугу менен отурабыз. Үй камагына чыгар десе аны да колдойм. Ата бизде бардыгы жакшы. Жараткан өзү колдоп, чындык чыгат чыктырган. Рахмат. Соттук медициналык экспертиза дайындап, Узакбаевди үй камагына чыгарып, жараянды тездетүүнү Зулушев Тургунбек уулу дагы кубаттады. Ташиев макул экенин гана билдирди. Баарыбыз көрүп турабыз болуп атат. Өткөндө мына Дыйканбай Аксакалга жүйөлөнүп процесске отурду. А бул азыр соттогу өзүн өзү коргоо, суроо берүү, ким эмне деп сүйлөп атат, баа берүү бул кишинин азыр мүмкүнчүлүгү көрүнбөйт. Эткен бул кабылган чечимге да таасир этиши мүмкүн да. Ошондуктан бардыгыбыз кызыктарбыз, мен да кызыктармын. Сот тез каралып өтүшүнө. Сотту тез жылдырабыз десек, соттук медициналык экспертиза дайындап берем. Бардыгыбыз кызыктарбыз. Ушул эртараак өтүп, кыргыз эли, коомчулук билсин, ак караны деп. Сот түшкү тыныгуу жарыялап, андан чыккан Камчыбек Ташиев журналисттердин суроолоруна жооп берген жок. Азыр даяр болуп элексизби комментарий бергенге? Камчыбек Кыдыршаевич, сиз соттун ачык өтүшүн талап кылып жаткансыздар. Сиз өзүңүз ачык өтүшүн суранып жаткансыздар. Демек коомчулукка айта турган сөзүңүз болсо керек. Ташиев баштаган 8 кишинин соту 18 майда башталган, бирок өмүрүнө коркунуч жаралышы мүмкүн делген жашыруун 3 күбөдөн улам сот жабык өтүп жаткан. Өткөн бейшембиде бул иштен жашыруун деген гриф алынып салынган. УКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев кызмат абалынан кыянат пайдаланып, бийликти күч менен басып алууга аракет жасаган деп айыпталууда. Башкаларга дагы ушундай эле кине коюлган. Потому что как раз момент я хотел уточнить, чтобы пока не забыл, если позволите. Нет, туда смотрите. На меня смотрите. Вы суду смотрите. Так, Нет, это свидетель. Вопрос вам адресуют, но вам следует отвечать. Урматтуу сот процесси катышуучулары, мына депутат Сурабалдиева конкреттүү түрдө ошол маалда мага күнөө коюп чыккан, ошого фактысын гана айтып берсин деп сурап атабыз да биз. Сизде ошондой фактыларыңыз бар беле, бирөөлөрдөн уктуңуз беле, бирөө сизге айтты беле, же болбосо кайсы бир нерсени көрдүңүз беле деп сурап атабыз. Фактыңыз болсо айтыңыз. Же жок, бул менин саясий гана көз карашым болчу десеңиз, аны айтыңыз. Ооба, менде факты жок. Жөн эле бул менин саясий көз карашым эле, анан мен предполагать этелик ушинтип айтып койдум эле депчи. Бизге ушул керек болуп атат да. Фактыңыз болсо айтып берсеңиз, сотко да жардам бермексиз, прокурорлорго да жардам бермексиз. Бардыгыбызга жардам бермексиз. Могул жерде уккан турбайсызбы депчи. Ушуну айтып бериңиз, пожалуйста. Мен кылмыш баа бере албайм. Жок, кылмыш эмес. Сиз мени кылмыш кылды деп атпайсызбы? Ошо кылган кылмышымды кайсы факты менен подтвердить этесиз? Есть ли факты у вас какие-либо конкретные? Камчыбек Кыдыршаевич, сизди кызматтан президент алгандан кийин биздин парламенттин ичинде иликтөө жүргөн да, служебное расследование. Ошол служебное расследование, согласно этому письму, вы как политик хорошо понимаете, түшүнөсүз да, как процессы могут развернуться внутри парламента, как они проходят. Вы организацию внутренних процессов хорошо понимаете, вы же бывший депутат. Исходя из этого, я думаю, вы хорошо понимаете, почему я сделала эти выводы тоже. Значит, у вас фактов нет, правильно? Письмо 75 сейчас. Нет, письмо не является фактом. К этому письму я никакого отношения не имею. Имейте в виду. Тогда, уважаемый судья, Вопрос задавайте. анда. Начинайте комментировать. Нет, урматтуу сот, анда эгер күбө ошол служебный расследование жүргөн, ошонун негизинде мен ушундай жыйынтыкка келдим десе, анда сиз ошол служебный расследование алдырыңыз.
биз көрөйлү. Эмне деген сол жерде расследование жүргөн ал жерде? Ким жүргүзгөн? Аны эгерде ошонун негизинде бизди күнөөлөп аткан болсо, анда уголовный иште ошол туруш керек. Ал деген сол жерде расследование заключениеси жок да биз. Кана ошол сол жерде расследование? Ана утверждать атат. Муну алдырган бул бир. Экинчиден, урматтуу сот, сиз мени перебивать этип, мен айтып коеюн. Сурап алдым. Факт эмне болушу? Факт. Вот срок берут. Факт то, что является конкретный человек, который сам увидел. Я увидел, как вашего отца убили. Я первый прибежал туда. Я попытался оказать ему помощь. Я вам это рассказал. Вот это является фактом. Вот тогда вы у меня кабинеты плакали. Я так первый прибежал. Я могу сюда привести людей. Понимаете? Вот это факт. Вот когда ваши отцы убили. Вот это факт. А то, что вы говорите свои высказывания, вот это политические высказывания, превращая. А почему вы меня обвиняете? Вы мне Я вам замечательно. Вы меня обвиняете. Тут мой отец. Нет, Вы зачем? потому что я факт привожу. Вы знаете, что... Урматтуу сот, сиз мени перебивать этпейби, мен айтып коеюн. Сурап алды его. Факт эмне болушу? Факт. Вот суроону берип атам. Факт то, что является конкретный человек, который сам увидел. Я увидел, как вашего отца убили. Я первым прибежал туда. Я попытался оказать ему помощь. Я вам это рассказал. Вот это является фактом. Вот тогда вы у меня кабинеты плакали. Когда вы били моего отца, там была моя сестра. Плакали. Да. Это не Я там первым прибежал. Я могу сюда привести людей. Понимаете? Вот это факт. Вот когда ваши отцы убили. Вот это факт. А то, что вы говорите свои высказывания, вот это политические высказывания, превращая. А почему вы меня обвиняете? Вы мне угрожаете. Не угрожаю, вы меня Причем обвиняете. тут мой отец? Нет, Вы зачем потому что я угрожаете? факт привожу. Вы знаете, что это Вы психологическое придете насилие и чист давление? Вот. Не вам приводить меня в чувство. Да потому что вы факты Не вам говорите. приводить меня в чувство. Понимаете? Свои политические Вы высказывания привыкли не надо всех мне обманывать говорить. и врать. Вам тоже Я будет вам судья. говорю, это вы у меня в кабинете плакали, когда услышали. А вы Извинения в просили. кабинете мне угрожали, сколько раз грозили посадить. Об этом тоже все Да я знают. вас никогда не посадил бы. И не посажу. А зачем вы угрожали? Понимаете? Свидетель, осуществу, пожалуйста. Если вы будете ослушивать, то я буду принимать меры. Пожалуйста, принимайте меры. Я говорю факты, а не как суждения какие-то. Я вас замечательно слушаю. Присаживайтесь. Спасибо. Алексей Клюшач, у нас пару вопросов, можете ответить? Вот вы были главой ГКНБ. Вот такая группа лиц, вот Тито возили лимузин, такие лица были, да? Что вы можете сказать, как вы не заметили, что собралась такая группа лиц? Сиз чын эле бийликти күч менен басып алууга аракет жасадыңыз беле, Камчыбек Кыдыршаевич? Бийликти күч менен басып алууга аракет жасадыңыз беле? Камчыбек Кыдыршаевич, ответьте на вопросы. Камчыбек Кыдыршаевич, ответьте на вопросы. Курите он? Камчыбек Кыдыршаевич, ответьте на вопрос, пожалуйста. Ну, как вы видите, он отказывается отвечать на вопросы. Биз дагы суроолорго азырынча жооп берели. Сиз эми баардыгына күбө болдуңуз, мен да ашыкча кошо турган мындай кошумчаларым деле жок, бул айтылбады. Негизи эле жалпы мындай комментарий берип койсоңуз, бул процесс боюнча Менин маркум атамды 20 жыл мурда, 21 жыл мурда Бакиевдер атып кеткен. Ошол маркум атамдын атын менен манипуляция кылган, бул адамчылыкка да жатпайт, эркектикке да жатпайт. Анан саясий чоң кызматта жүргөн, саясатта көп жыл жүргөн адамга, өзгөчө ата болгон адамга жакпайт. Туура эмес болуп калды ошол. Аябай чоң бул саясий манипуляция.